Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн Тверская областка келдик. Бул жакта биздин кыргыз бир туугандарыбыз отурукташып, жайлашып калган, мал чарба менен алектенген агаларыбыз бар экен. Анан Москвадагы, Россиядагы кыргыздар деген каналы бар. Нурсултан агабыз менен сүйлөшүп, атайын агабыз чакырып калды, тартып кетсеңер, тартып кеткиле депчи. Негизи өзүбүз кызыгып, ушул бир мекендештер кандай жашайт экен деп кабар алганы келдик. Рустам ака, эки ооз сүйлөп коюң. Жамаатыбыз менен келдик, Арсен досум бар. Ооба, туугандар, биздин каналга катталып, жакшы сөздөр жазып коюңуздар. Ар дайым бири бирибизди колдоп жүрө берели. Кайсы жерде болсок дагы, Алланын сактыгында, коргондо болойлу. Биз менен чогуу болуңуздар. Бүгүн сонун обзорлорду, сонун видеолорду тартабыз, буюрса. Кеттик андан, жамааттар менен учурашалык. Мына бул жакта Ислам акабыз, ушул жердин жанагысы шефи. Бул Нурсултан акабыз, бул ошол каналдын ээси агабыз. А, привет, Юра. Россия кыргыздары. Россия кыргыздары, тынчсызбы? Иштериңиз жакшы? Сизге сөз берелик, ака. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештерим жана Моз кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мына энелерибиз келген экен конокко. Келип, ушу Тверде жашаган кыргыздарды чагылтырып кетели деп. Бүгүн буюрса алдында сонун репортаж болот. Бул жактагы кыргыздар жана айрыкча мал менен жана бизнес кылышат, ошолорду чогуу көрөбүз. Бүгүн Ислам акабыздын үйүнө келдик. Мына, Ислам акам, сүйлөй бериңиз. Бул акабыздын каналына катталып коюңуздар, комментарий коюп коем. Ошол Твердеги сарайларды, үйлөрдү обзор кылып, бааларына чейин чыгарып турат. Өтө көп мекендештердин үй алышына себеп болуптур бияктанчы. Алла ыраазы болсун. Россия кыргыздары деп. Россия кыргыздары. Ислам ака, тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Эл менен амандашып, ака, каяктан болосуз, кантип келип калдыңыз, качан үй алгансыз, ошолорду айта бересиз экен. Кудай кааласа, иншалла. Ассаламу алейкум баардыгыңарга, ушу Москвабардын катталуучулары, силер куш келипсиңер. Вот биз келгенибизге бир 4-5 жыл болуп калды. Бир жерге келип алектенип, ушу мал менен алектенип отурганыбызга 4-5 жыл болуп калды. Анан эми основной бул жерде эми иш деле кылайын дейсиң, башка баягындай государственный ишке кирейин деп иштейсиң деп ойлойсуң. Просто андан чарчадык да, мал менен алектенели деп, анан малга өтүп кеттик. Ошо мал менен эле азыр ошо Москвага же бияк бияктарга ушу Москва эмнеде эт менен эле камсыз кылып. Адал эт менен камсыз атасыз мекендештер, колдон келишинче. Колдон келишинче, Кудайга шүгүр. Ушу кыргыз негизи малга, ошол жылкыга, койго жакын адамдар болот экенбиз да. Негизи Москвадан бир 20-30 километр нарак бирактарда эле уй кармап, бир 2000ге чейин койлорду кармап баккан, ушу адал тамак менен камсыз кылдырган агаларыбызды билебиз, чайканаларды кармашат. Алла ыраазы болсун. Чындыгындачы, бул жерге келип деле биримдигини көрүп, чындап кубандым да. А караң, бирок чайкана жок экен, туугандар, чайкана жок экен. Бул жакта адал чайканалар жок экен, бирок ошондон бир уюштурсаңыздар, Нурсултан ака, бир жакшы болот экен бирокчу. Болот, буюрса. Болот. Бияк уюштуруп, бир иштеп эмне кылды, анан кийин жабып, анан эми Буюрса, пландар бар. Эми көбөйүп калдыңар экен да, эми көбөйүп. Инвесторлор болсо, баягы эме, жанагындай чайкана кылам деген опыту бар адамдар келип кылса болот. Негизи бул жакта өзү халал чайкана жок. Азыр өзбекстандык, тажикстандык, Кыргызстандан негизи көп бул жакта жашоочуларчы. Анан барып чай ичели десе, халал чайкана жок. Халал чайкана кылам деген адам болсо, акчасы бар болсо, келип местолорду көрсө болот. Заманбап кылып салыш керек экен. Анан мисалы, мына өзүнүн кыргыздардын беш бармагын эле мындай ойлоп, мындай караган болсок, орустар, в общем, баардыгы кирет да. Барсаң, вообще адам көп болот. Мына келип ачкыла, могу Тверскийге делечи, мына жергиликтүү элдерди деле чайканага көндүрөлүк. Сиз кечээ сүйлөшүп отурганда Юран деле айттыңыз го, биздин тамактар вообще көнүп калды депчи, кайнатылган макарон жебей калды депчи. Чындап сүйүндүмчү. Эмне кылдык анда, каяктан сүйлөп бересиз? Азыр эми Ислам акабыздын жанагы мал жандыктарын көргөзөлү. Анан бул жакта көп мекендештерибиз бар, фермерлер акелерибиз бар, ошолорду барып четтен көргөзөлү, четтен көргөзөбүз, буюрса. Сиз каяктан болосуз, Нурсултан? Каяктан, мына жактан баштайлыкпы? Мына. Мен Жалал Абад областы, Базар Коргондон болом. Акырын баса бер. Базар Коргондон болосуз? Бешик жолдон, ооба. Бешиктин жолду боюнан экенсиз. Ооба. Ушу 4-5 жыл болуп бияка келип, Москвада болчук основной, анан бияка келип, азыр биякта занимать этип, ушу менен алектенип отуруп калдык да. Үйдү алдыңыз бияктан? Ооба, бияктан үй алдым. Канча сотик экен эми биягыңыз? Эми меники өзү документальный, ушу нар жак, бери жагы ушу бир. 80-90 сотик бар. 80-90 сотик, 1 гектар эле бар экен. Ооба, 1 гектар эле бар почти. Эмнелерди кошкондо, биздикилер эмнеге чейин ошо эсептегенде 1 гектар жер жаман. Эми основной пустой эле место да нар жагы дагы. Вообще мындай өтө тихий область экен да. Мен чындап айтайынбы, жолдон келип атып деле ДПС деле көрбөдүм, мына тагаларды деле учуратпадым да. Ал Росгвардия вообще тоспойт экен мага, кадимкидей шок. Жок, койду мындай. Жок. Тыпчылап калат Москвада. Муну Арсен досум айтты, тосот эле Москвада болгон депчи. Арсен дагы жакшы билет досум, а. Бул жакта өзү негизи тынчың жаман алат да. Милициялар анча деле иши жок, айыл жер. Орустары деле жөнөкөй келишет, чем Москва башка же областтарга болбосо башка салыштырмалуу. шаарларга караганда элдери ушу Кыргызстандагыдай эле жөнөкөй келишет да. Вообще жөнөкөй. Адамгерчиликтүү эң негизгиси. Мына биз жашап атабыз, мына кошуна орустар келип, бизден жанагы үйгө келип, кирип чыгып дегендей, айылдагы. Как обычно деген мындай. Айылдагы. Бул жерде көп улут жашайт экен бирок, Ислам ака. Ооба. Вообще Жерде. мына жакта башка улуттар, башка. Бул жерде основной ошо тажик, өзбек, кыргыз деле бар да базы бул жерде. Кыргыз. Анан калгандары баардыгы эле местный лер бул жерде. Как обычно эле экен. Душтарды ичкери киргизип алыптыр биздикилер, туалеттерин ичкери киргизип алыптыр, анан сыртта деле бар экен. Ушу айылдагыдай эле экен, туугандар. Азыр сиздерге бир обзор кылайлык. Бул жагы чоң ферма, мына жагын тартайлык. Бул жагы чоң ферма, трактору бар экен агаздын, мына тележкасы менен бар экен. Мына чоң сарай экен. Бул жагы дальше кеткен жайыт жерлери бар экен. Мына пресстерден баштасак, бул пресстер канчадан сатылат бул Москва, мына алигиде, Тверскийде, ака? Бул жерде азыр 1500 сом ушундай болуп атат. 1500 сомбу? Жаман чоң го. Арзан эле булар. Жаман чоң го. Көтөрүп коюшту. Бул 1 тоннадай чыгат окшойт, а, мына? Жок, 300 килограмм. А, 300 килограммбы? Ооба, 300 килограмм чыгат. Мунуну карагыла, бул мал бир жума жесе керек, а? 3 күн жейт. А, 3 күн жейби? Бул 10 чакты, 10-15 чакты мал 3 күн жейт да. 3 күн жейт. Ооба. Кечегинде мынакей Улан агам баш болуп, ошол жамааты менен ар жылы түлөөлөрдү өткөрөт. Мына жети область бириктирип, Алла ыраазы болсун. Ошол түлөөдөгү союлган жылкыны агабыз ушул жерден жеткизип, мындай багып, союп алып барыпсыз, а? Ооба. Чындап, молодец. Видеоңузду көрсөм, ошо куду ушул жерди тарткан экенсиз да. Ооба. Мына ушул жылкы бар, Улан ака, депчи. Ооба, ушул жерден союп берип. Прожекторубуз бар, барсың? Прожекторубуз бар. Мына сарай. Азыр мына жерде свет табыз коюң. Жаным. Мына карагыла. Чөптү басыпсыз да бияка. Ооба, бул жака алиги кыш катуу чөт да бул жердечи. Ошол себептен анан мына жака колдон келишинче киргизип алгам. Киргизип алгансыз. Түртүп, могу наркы баратадан киргизип бияка. Томолотуп эле дең, а? Ооба. Мынаяктан кар жааганда мынаяктан чыгарыш кыйын да. Ну, тайды багып атасызбы? А, жок, бул тай эми. Мингичпи, кандай бул? Жок. Бул эми 1 жаш болду. Калта тай. Калта тай да. Анан Мине элексиз. Жок, булар эми кичине чоңойсун анан. Нарак беракка ат минип эле жүрөт экенсиз, как обычно, Кыргызстандагыдай эле, а? Бул жагыңызчы кандай? Бул жакта Малкана. Мал. Малдар бар. Шашып карагыла. Жылуу экен, а? Жаман жылуу биягыңыз. Ооба, бияк ысык эле. Мына торпокторду карагыла эми. Айылский да бул жагы, карагыла. Торпокторду багып атасыз. Ушул уйларыңыздын торпоктору бул? Жок, мунун ичинде бирөөсү эле. Кече тууган онун наркы кичинекей торпок. Кашкабы? Ооба, анан буларды сатып алган. Сатып алгансыз. Ооба. Канчадан сатып алат ушундай торпокторду? Букабы булар? Жок, бунусу ургачы, мунусу эркек. Мунусу бука. Канчадан сатып алат примерно? Примерно булар эми фирманын өзүндө ала турган болсоң, ошо 8000ден 10 000ге чейин аласың. Живой вес булар 250 сомго чейин. Ну, 250 сомго чейин, ооба. Ушундай торпокторду алып бакса деле болот экен да, бир саам мал алып, а? Жок, анан ушулар да. Ушундай малында алып, ушундай чоңойтконбуз. Молодец, бул жерде бир 10-15тей баш бар окшойт ака, а? Ооба, бул жерде 15 бар экен. Мына саан уй. Бул дагы саан. Бул мына уйлардын породасы кандай бул? Жаман чоң го бул. Канча, бир 60 ушундай чыгат окшойт чоңдугу. Булар ярославский породалар. Ярославский. Ооба. Сүт багытында болобу же эт багытындабы? Сүт багытында. Чоң уйлар экен, кашка уйларчы. Ооба. Чоң уйлар булар. Чоң уйлар экен. Бул кунажын окшойт, а, бунуңуз? Ооба, бул бирди тууган кунажын бул. Ушундай. Анан мына ушул 8 айлык, 7 айлык мына торпок. Давай, Рыжик. Бул орусча деген бул жагы разговор. Давай. Бунусу кенен экен. Рыжик, пошла давай. Турчу, тур, тур, тур. Капа болдук че-то. Бул чоң экен, эң чоңу ушу окшойт, а? Ооба, бул ушу эки бука да. Бул багууда бул, Ислам ака? Жок, жөн эле. Жөн элеби? Жөн эле турушат. Муну мындай тарткан нерсең, мына бир көз тийбесин, жакшы карайт экенсиз. Как обычно, малдардай эле мындай жана кыласыз, жемдебей эле, а? Жок, жем, ушу эки кружка жем жешет. Эки кружка? Ооба, үч кружка, эки кружка жем жешет эртең менен кеч. Молодец, эй. А мыналар ушу былтыркы торпоктор. Торпоктор. Бул азыр 8-9 айлык торпоктор ушулар. 8-9 айлык торпоктор. Ооба. Өзүңүздөн чыккан, анан сатып алгансыз. Ооба. И ушундай кылып деле мал кылып алса болот экен, эй, карагыла. Ооба, мыналар бир жумалык торпоктор болчу, мыналар алып келген, уже бир ай болду буларга. Чөпкө үйрөнүп калды дең. Ооба, чөпкө жеп калды. Сүт эмбесе керек беле эми уже? Ооба, эмбейт, өзү негизи туулганда эле эмизбейт экен орустарчы. Ошондой дейм, а? Анан биз челекке үйрөтүп, баягындай кылабыз, ушу менен эле сүт беребиз, жем беребиз, чөп беребиз, ушинтип эле чоңойтобуз. Ислам ака, мына мындай тарткын эле. Бул уйларды Кыргызстанга алып кетсе болобу? Мындай кандай ушу жолдору барбы, жокпу? Болот, алып кетсе. Алып кетсе болот. Алып кетсе болобу, а? Ооба, линия болуш керек. Анан баягындай. Мындан азыр кичинерээк торпоктор бар, онун окшогондорчу. О, 1 жашар болуп атат го. Ошонго окшогондорун алып кетсе болот. А мынга окшогон чоң-чоң уйлар эми невыгодно болуп калат го дейм. Невыгодно болуп калат дейсизби? Ну, фурага даже батпай калат го дейм. А мындай кичинекей малын алып барып өстүрүп, ал жакта чоңойтсо болот. Мен көз карашым ошондой да. Бирок уй алып кеткен кыргыздар көп азыр, а, мына? Ооба. Линияларына карап, паспорту болсо, жанагы кылса, Бар. Көрүнбөй атат окшойт, а, че-то. Биздин прожектордон ушундай маанилүү видео тартайын дегениңде мындай бузулуп калат да, тобо кылдым. Ушул кече Санжарга алып барганбыз, туугандар, ошол оңдоп жанагы кылып берсин депчи. Бул жагыңыз дальше жайытып, кандай, бул сырттан көргөзсөк болобу? Ооба, болот. Жүргүлө, сыртка чыгайлы го мына жактан. А, бул жактан каяктан? Жок, шок, мына жак менен асайлы. Трактор рабочий ака? Ооба, рабочий. Трактор жайлапсыз. Буга азыр кум керек. Кум менен анан косилка керек. Ошону сатып алышым керек болду. Чтобы кум менен муну көтөрүш керек. Мындай, а? Аяк бияка жылдырыш үчүн. Анан 40 беле бул, а? Т40. 40, а? Ооба. Анан чөптү оругону косилка керек. Эми азыр эми иштетсе болот бирок анан. Ооба, быйыл иншалла алабыз го аны дагы. Бул жайытпы ошондо? Кандай бул жагыңыз? Эми жерден көрүнөт экен. Сизге карай бул жактар өзү? Ооба. Канча гектар ака? Билбейм, канча гектар экен. Кыйла эле бар да, бирок бир 10 гектардан ашык да. 10 гектар сизге карайт бул. Мен же ушул жердеги адамдарга карайбы? Жок, тосуп койгом, эми өкмөттүкү да. А, өкмөттүкү. Ооба, өкмөттөн сурап, разрешение алып, анан колдон келишинче баягындай электропастух деп коет, ону көрдүм, зым кетип атат. А, онондойбу? Ооба. Ошо зым менен байлантып полный тосуп койгом. Сиз тосконсуз? Ооба. Молодец. Жайыт вообще чоң экен, ай. Азыр мына жер мындай эле көрүнүп атат. Оно жерге чыксаң, ал жагы вообще чоң көрүнөт. Азыр мына токойдун ичинде анча көрүнбөйт. 10 гектар. Оно. Дарактар турат, теректер ошо жерге чейин. Жаман чоң экен. О, ошо теректер, ошол жерде дача бар, үйлөр бар. Ошол Карышкыр, аюу, маюу, мындай жанагы кебеги мындай. Жок. Мындай нерсе жокпу? Лос бар. Лос эми анын жанагысы жок да. Эми лостор келип, ону зымды эле үзбөсө, а так күнүнө эртең менен бир сере обход кылып коебуз, баягы зымды үзүп кетпеш үчүнчү. Карап коебуз. Раса зор жерге жанагы кылыпсыз да, жайлашыпсыз да, ака. Жакшы, молодец. Мына ушундай чарбага кызыккандар как раз анау агамдын каналына өтүп бир жанагы кылсаңыздар, сүйлөшүпчү. Кызыккандар көп экен да. Өзүңүз Москвада канча жыл жүрдүңүз, Ислам ака? Москвада бир 15 жылдай жүрдүм окшойт. 15 жылдан. Биринчи келгендерден экенсиз, значит, а? Ооба. Россияга. Мына воротасы, мына электропастух мындан кетет. А, мынабу? Ооба, мындан электропастух кетет. Ушуга тийгенде чочуп качат да малдар, а? Жерден. Ооба, муну кой деле, мал деле эмне кылбайт да, келбейт, жакын келбейт. Тарс качат дең, э? Ооба, тебет. Ток тебет, а. Мына воротасын мына жерден жабып коюп, ушул жерде тура берет. Молодец. Аса жакшы идея экен ушу дагы, а? Арзаныраак формат болсо керек экен. Ооба. Бир сетка менен тосконго караганда чөнтөк бабыраак. Элестетип го 10 гектарди. 10 гектар. Мен чыгышты. Кече айтканыңызда жана кылдым эле, бул кантип тосту экен деп, зым менен тосту экен депчи. Мындай зым менен тоскон экенсиз да. Сетка деп ойлодум эле. Ошо сетка менен эле. Эмне кылып провод кетет, ошо барат, кайтат да ошо. Эки катар кылып тоскон. Кээ биркилер бар, бир катар кылып эле тосуп коет. Бир катар кылып эле тосот, болду. Мындай сиз билишиңизге караганда, бул жерде бир көп чарба кармагандардан барбы? Мындай атын айтпасаңыз деле, мынчага чейин деп, количествосы депчи. Көп андайлар. Көп па? Көп. Бул жерде кыргыздар деле көп, өзбектер бар азыр мал кармагандар. Герефорд кармагандар бар. Герефорд кандай, жанагы эле эт багытындагы? Эт багытында, баягы сары ак баштар деп коет казактарда, кыргыздарда. Казактарда. Ооба, ошондойлорду азыр багып атышат элдер. Эми бизге азыр алар эми бизнесмен адамдар да. Бизнесмендер. А биз эми обычный эле чабанбыз да. Колдон келишинче эле карап, мал кой кылып эле отурабыз. Ушул шаа келип деле биздикилер ушу мал кой кылып, ошо кызыгат экенбиз да баары бирчи. Ооба. Жакшы. Үйдү жайлапсыз. Молодец, ака. Үйдү жайлапсыз. Үйдү алгандан кийин ремонт кылган окшойсуз полный эле, а? Кылатан жерде. Ооба, баардыгын ушу өзүбүз кылдык баардыгын. Жакшы. Айбандарды улапсыз өзүңүз, а? Дальше мына кухня кылып. Ооба, аны Даңкана маңкана кылып. Алдым. Беренка. Муну өзүм кылдым муну деле. Малды өзү өстүрүп тур акаңыз. Ооба, анан Жакшы кылыпсыз. Наркыларын дагы өзүм кылдым, буларын дагы өзүм, баардыгын эле өзүм кылдым мунун. Основной мына үй эле болчу да. Ичинде полный бар. Ооба, условия полный бар. Баняңыз барбы? Баня жок азыр, баня. Бирок баня көп болсо керек кыргыздарда биякта. А биз Чуала эмес. 2-3 жолу баня кылабыз. Ушул жерде кыргыздар. Уй эле кармайсызбы же дагы башка жандыктарыңыз барбы? Койлор бар. Бир көргөзөлүк, а? Кандай койлор кармайсыз, Ислам ака? Основной романский койлор. Романскийни только интернеттен көрөбүз. 3-4 тууат дейт, ошо? Ооба, 3-тү, 4-тү тууат. Бир жыл. Токтор бар экен. Токтардан бир көргөзүп коелук. Туугандар, мына ага жылкы соёбу, бука соёбу, мына Москвага апарып, 5 килограммдан кылып, мекендештердин группаларына таратып, ошентип сатат экен. Жынакса байланыш турсаңыздар да болот экен. Тукумдагылар бар да? Ооба. Тукумдан сатат экенсиздер, значит, э? Ооба. Мына домашний тооктун эти дагы, тукуму дагы вообще жакшы болот да. Бул жакта жатышат. Ооба, түнү биякта, аягы летний. Түлкү бүлкү мындай кирбей турган кылып коюпсуз полный, а? Мышык сышык. Жок, кирбейт. Мышык тийбесе керек биякта? Жок, келбейт. Мышыктар деле баардыгы баягында домашний го булардыкы. Жапайы жок. Булар да тийбейт. Бул жагы өзүнчө сарай экен. Көз тийбесин, молодец, келтирипсиз бирок. Тынч экен да, эң негизгисичи. Ооба. Болачакка мен Москва батпай калыпсыз да. Москвадан көп семья жана болсоң жактырбайт квартирага деле, абайт чындапчы. 5 бала болуп калды. Анан көз тийбесин. Жакшы кылыпсыз. Батпай калдык да квартирагачы. Анан бул үйдү алганыбызга көп жыл болду. 2016, 2017 жылы. Мурда эле алгансызбы? Ооба. Анан ошондон кийин анан бияка келдик да. Канча алган заказ сыр болсо, Ислам ака, ошо 2016. Мен посредниктерден алгам баягындай. Анан ошолордон материнский капитал деп коет. Ошонго алгам. Болду. Ошо жакшы экен ушу Россияда. Кыргыздар жыргап эле ошону кантип бир 16 жыл күтпөй эле алышсын, ойлосун, айласын табабыз го биздечи. Пока жана кыла берели, кийин 16 жылдан өткөрүп берем деп чалгандар көп мага. Давай тартып бер дейт. Мен аны эсе тартпаймын. Эртең 16 жылдан ким бар, ким жок, эртең ким бар, ким жок билбей атабыз депчи. Ооба. Койду карагыла эми. Только романский койлор экен, а? Жок, бир аралаш, бу жерде романский койдон бир 10 чакты эле бар. Анан калганы аралаштырып баягындай онунда өзүбүздүн кочкордон коюп, кочкордо тайнап келесиз. Романский ушуларды койтасызбы, ака? Ооба, романский ушундай смешанный. Төлү кандай болуп атат анан? Смешанный койлордон азыр ушундай чыгып атат. Мыналар. Кайсылар? Мына актар. Мыналарбы? Ооба. Кызыл, ак, ошо каралар. Но романский. Ушунун балдары кайсы эми? Мыналарбы ошондо? Ошо актар. Мына актар. Мыналар, ооба. Дүмү кичине жоголуп баштаптыр, а? Ооба, эки тиш болуп калды азыр булар. Токтулар азыр. Көп десе бул жерде козулар экен. Только ушулардын балдары. Ургач койлорду кармайт экенсиң, мындай айтканда, Ооба. Токту, сокту кылып. Ооба, жалаң эле булар энелүү баягында койлор да. Эчкиге окшошураак болуп кеткен бирок, а мындай, а? Ооба, азыр эми мыналарды алып келдим азыр. Мынга окшогон өзүбүздүн жайдары койлорду алып келдим азыр. Куйрукту. Куйрукту. Булар бирок жакшы өтөт анда. Эми азыр ушундан көбөйтөйүн деп атам. Аралаштырып. Аралаштырып смешанный кылып, азыр мынау смешанный, романский эмес азыр мынау. Мынау дең, а? Ооба, мынау марттагы козу ушу. Бул мына жаздагы, марттагы козубу? Ооба. Бул уже төлдөп тура мына баласыбы? Жок, бул эми төлдөйт. Канча баш бул жерде полный? Бир 80 болуш керек. 80 баштайбы? Молодец. Жакшы кылыпсыз. Мен алганда 23, 20 ушундай эле козу алгам, мындай козуларды алгам. Ушундай. Алып кетейинби Москвага деп. Кетесиңби дейм ба? О, эчки бир кызыктай эле бир жандык болот да. Бир үйүңө дагы кире берет, бир уялбайт. Булар саан эчкилер да. А, саан эчкиби? Ооба. Сүтү бар дең муну. Ооба, сүтү бар. 1 литр сүт берсе керек, а, бир күнү, а? Ооба. Жакшы. Сүт эчкилер булар. Эчикпей сатпайсызбы? Болсо номериңизди айтып коеюн деп. Мен ушундай рекламага жаа уста болуп калдымчы. Кечиресиздер. Мына ушу төрт эчкинин балдары ушулар да азыр. Карагын мынаны. Качан эчкини мындай токтото албайт экенсиң бир төлөгөндөн кийинчи. Бул ушу жанагы кылат. 3 айда эле жанакса керек бул. Жок, 6 ай эле. 6 айда. Коёндой эле. Баары жокту кажып таштаган эле. Астафырулла, мыналардан бери кажып, алмалардан бери. А, бул алма бунуңуз, а? Мөмө жемишти дагы ушундай өлтүрөт тең кажып. Ооба. Мына ушу кочкордон азыр качып атат да азыр. Бардыгы дең, а? Жакшы кылыпсыз. Мал жандык болсо жакшы да. Мына жер үйдө жашаган мекендештерим, чындап бир 2-3 кой, балалуу кой болсо алып бергиле үйгөчү, бала чака мына жана кылып карап, алаксып ошо менен. Мектепке барат балдарыңыз бияктан? Ооба. Садик. Садикке өзүбүз алып барабыз. Жакын элеби дегеним эмнелерге? О, городко 2 километр чыгат. 2 километр экен бирок, ооба. Анан автобус келет балдарга. Атайын алып барган. Атайын алып мектепке алып барып, анан алып келет. Алар өз эмнеде, өкмөт өзү ташыйт. Жакшы экен. Андай жагы жакшы экен. Садикке анан балдарды өзүбүз алып барабыз. Граждан Россия окшойсуз да, да? Ооба, балдар, ну, келинчегим ушу бар, гражданин, а мен өзүм кыргызстандык. Молодец. Эмне кылдык? Полный көргөздүк окшойт, ака? Полный көргөздүк окшойт. Полный бир жанакы бир кандай бир 11 гектардай жерди карайт экенсиз да, мындай айтканда? Кыйла эле бар. Но өзүм ушу документальный жерим ушул жер. Мол жагы. Онда мындай тосулган ушундайдан. Оны талдарыңыз талбага чейин. Бул отун потунга кырка бересизби молорду? Ооба. Өзүңүз кубаңдан. Азыр мыналар алмалар да, алмалар. Булар эми азыр кыркылбайт. Анан дальше наракка дагы, дальше наракка дагы кете беребиз. Ал жагы деле ошо бизге карайт. Кете берет наракка, кете берет. Молодец, бир жайлоого эле келип калыпсыз, ака. Ишиңизге ийгилик каалайбыз, молодец. Ушундай койлорду ушака чейин кое беребиз, кайра чейин барса. Кие турган нерсе жок тең мындай. Жок. Аркасынан кайра кайтып айтып келебиз. Дрон алышыңыз керек экен да, мындай кайтарганчы. Деп отурам. Заман өнүгүп атат, ушундай болуп атат. Азыр о сетка деле жакшы. Сеткаңыз, ону зымды тартасың, болду, кечке свободныйсың. Башка иши государствого иштесең деле боло берет да. Да. Мисалы, эртең менен чыгарып коесуң, кечке чейин свободный ичинде жүрө берет. Мына айвандан бир көргөзүп коеюнбу, а, туугандарым? Бул ушул орустар ушундай экен да, үйүнө жармаштырып сарайды салат экен да, через үй аркылуу сарайга түшө берет экен. Кече бир-эки үйлөргө кирип көрдүк, оозум ачылып калды. Всегда ошондой экен, а? Ооба. Мындай келтирип салыптыр да. Роддом жанагы канасы өзүнчө экен, бул акабыздики дагынчы. Мына сарайдын ичинде. Сарай дагы бир үйгө окшош эле жер экен да, мына үстүн тосуп, үстүнө чөп жийип коюптур. Үйдөй эле көрүнөт экен да. Ооба, бул жагын азыр мен кышка тосуп койдум да, мына жеринчи. Биягын дагы өзүм улагам, мына. Мына дагынбы? Ооба. Уста экенсиз өзүңүз ака, а? Колдон келишинче. Колдон келишинче. Мына кылып тосуп, мына кылып койгонбуз. Азыр мыналарды эртең ачып коебуз, летний болуп калат. Жазга. Ооба, навес болуп калат да бери, обычный эле. Мына пленка эмнелерди алып койсок. Тоо деген жок тең биякта, эми биягы өзү тоо экен да. Ооба, өзү тоо. Охо. Жок, вообще жылуу экен бирокчу. Мына сиздерге айткан жер да, мына туугандар. Мына эшиктен прямо мынага уже сарайга экен да. Баардык үйлөр ушундай экен. Бул үйлөрдү баардыгын бир мамлекет салып берген эмеспи? Жок. Полный баардыгы ушундай го. Ушу өздөрү салат экен. Өздөрү ушундай салат. Себеби бул жерде ошо эшиктен чыкканда бияка сарайга кире турган кылып, анан онун арагында ушу кажатканасы ушундай кылып, ичинде условияны булар ичинде кылат экен да. Жыгач вообще серап экен, туугандар. Көзүм күйдү, көзүм күйдү мага жыгачтарды карагыла вообще. Бул жагы жанагындай роддому. Бул жагы роддом, мынаны карагылачы. Я бисмиллахи. Бул романовский болуп калабы буларыңыз, кандай? Жок, булар смешанный, ноль романский. Бул канчага чейин төлдөп атат экен сизде? Канчага чейин төлөп берди романовскийлер? Романский ушу 4кө чейин, төртөөнү эмне кылат да, төлдөйт. Эптей экен иш кылып, өздөрү мындай карап? Жок, эптей албай. Эми ал үчүн жакшы баягындай болуп карап, семиз кылып багыш керек экен. Мындай, мына ушундай жерде тең жем берип, а? Азыр мына уже бул үчүнчү поколение кетип атат уже төлдөгөндө. Но нонун баласы мына. Мынабу? Ооба. И? Аны азыр башка кочкор койгом мунга. Катумский баягында кочкордон койгом. Азыр катумский кочкордон азыр ушунга катумский мына балдарына азыр биз өзүбүздүн баягы куйруктуу кочкорду койгом. Мыналар түштү. Дүм кандай чыкты, мындай кылай? Жок, дүмүн бербейт экен булар. Дүм элек экен, а? Булар бияктары, жүндөрү, путу, колдору окшошот экен. И куйругу окшошпойт экен. Бирок ака, мындай кандай десем, май деле анча жебей калды азыр бардыгычы. Чындап элечи, ушул майын жебей атабыз, калганы бардыгы ушул кой да. Туурабы? Мисалы, азыр ону дүмүн жебей атабыз. Баягы өзүбүздүн жайдары куйруктуу кочкорлор, мисалы, 70-80 килограмм баягында вес берген болсо, булар куйругу жок ошончо берет да. Куйругу жок ошондой. Ошончо берет. Если жакшы бага болсо, семиз деле болбойт. Бул катумский, баягы допер деген койлор бар. Допер. Ошолор. Качок койлор. Ооба, качок койлор. Ошондон аралашмагы мыналар кочкор болчу. Ушулар түшкөн. Эми азыр булардан Эттүү экен, мына саргы, эттүү. Эттүү койлор экен. Азыр баягы кочкордун балдары мыналар да. Азыр эште жүргөнүм. Куйрукка берип турбу, ака, бул? Куйругу бар экен мунун, а? Кичине. Ооба, азыр эми булар эми кичине алигинде болуп атат. Бирдей тууйт ушулар азыр. Куйрук болот. Булар азыр бирден тууат. Ушуну менен видеону аяктайт окшойбуз, ака. Сизде ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ушу өзүңүз канча жолу суранып, жанагы сактаган, жанагы кылгаңызда мындай каршы болдуңуз. Көп жанагы кылды, көнбөдү. 4-5өөнү айттык, барса аяп кой дейт. Ыраазы болуп жанагы кылды. Ишиңизге ийгилик. Ар дайым ушундай өзүнүн жанагысын жашырбастан, опытунан бөлүшүп мекендештерге. Негизи мындай кылыш чындап кыйын экен да. Мына чындап 2-3 жерге бардык. Жок, дейт. Жок, кой укам, кой депчи. Сиз Берги акам каналынан чыккан экенсиз. Аяктан катуу просмотр алып тур. Ооба, ал жактан эми ошо биз дагы ошо просмотрлар жоксун деп тартабыз да. Биз аны дагы тартып бир чыгарып көрөлү деп эле чыгарганбыз аны. Анан баягындай кылып монтаждап, баягындай чыгарган эмес. Жөн эле мындай эле чыгарып койгонбуз аны. Биз деле ошондой чыгарабыз, полный как конец. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Максат эми бул жерде калыш эмес. Кечээден ага менен сүйлөштүм. Ушу кичине тынчыраак, чекаракта иштеп, ушу мекенге кайтуу деп жанагы кылыңыз да. Жакшы. Эми бул жерде эми на совсем калып кетиш эмес. Жүрөк бар, Кыргызстан деп соңго тейип, чындап жайгына. Эртең бир күнү кайра кетебиз. Биз любой момент кетип кала беребиз. Бир фура жүк болот экен сизге, болду, а? Ооба, бир фура жүк болот. 350 000 алып кетип калат. Машиналарыбызга деле жүктөгөн бойдон деле кетип калбайбы? Прицептерибизди улайбыз, кете беребиз. Бизде калып кетиш эмес да. Жакшы. Ошол ынтымагыңыздар эч кайгырбасын, ар дайым ушул биримдикте, связьда болуп, жанагыдай эле. Баштары бар экен буларда, ушул бир жумасына чогулуп, биримдиги жакшы экен. Кыргыз аз болгон жерде өзү биримдиктүү болот, чындап элечи, мына өзүңүздөр деле реально айткыла. Красноярскде болдук, чындап жаман биримдик, уюшумдук жаман көп. Москвада анчалык эмеспиз, Москвада анчалык эле эмес бирок. Бул жерде бир кыргыздар көп эле, анан ар жума сайын ашыбыз бар. Ну, эми чогулуп отуруп, эмне кылып турабыз да, баягынтип. Бири-бирибизге салам таркатышып отуруп турабыз. Анан основной баягындай тез-тез ошо Москвага эле барып турабыз. Москва деле бир 250 километр. Ооба. Азыр эртең менен чыксак, кайра кечке маал келип калабыз. Туура. Айылдагыларга бир салам жолдоп койсоңуз болот, ака. Сизге бир эки микрофон берейин, ошо бүтүрөлүк. Баардык ошо кыргыз элиме тынчтык, аманчылык каалайбыз. Ошо тууган уруктарыбызга, дос-жарларыбызга баардыгы аман эсен болсун. Биз ушу биз Россиянын бир чекесине келип алып эми отурабыз, иншалла биз деле кайтабыз, иншалла. Ошо. Жакшылык күндөрдө жолугалык. Лайктан бирден басыңыздар, агабызга ийгилик каалай кетиңиздер, жакшы комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Каякта болсок дагы жакшылык боло берсин, жамандык эч болбосун, ынтымактыкта жаман жанагындай ыдырабастан жакшылык гана күндөрдү каалайбыз баардыгына. Эчкиден келип калды. Көрүшкөнчө! Лайктан бирден басасыз, каналга катталасыз. Көп сүйлөп, көп видео болуп кетти окшойт да бул жагы сен, а кийинки дагы азыр серия кылып тартам, төрт беш адамды тартам мен биягына. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.